Саламатсыздарбы! Баарыңыздарды 23-сентябрь, Мамлекеттик тил күнү менен куттуктаймын. Эне тилдин тагдырына жан ачып, эне тилдин тазалыгын талашып, тилдин тилге тийбестиги залалы Чыңгыз агай түшүндүрдү жан ачып. Эне тилим эчен кылым каарытты, күбө тартам күжүлдөгөн тарыхты. Кыргыз эли эчен кыйын кезеңде кыл чайнашып, кылыч сууруп чабышты. Эне тилим эчен кылым каарыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилим, эстелигиң урабаз, келбес жайга кеткенимде жарыктан. Булагың ташарып, булбулдай сайрагын, Кыргызстаным, Кыргызстаным. Улут болсом, тилим менен улутмун. Эй, жарандар, эскертерим силерге: чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик, кекиликтер койсун мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журтун сүйөмүн деш чекилик. Ысыгыңа алар күйүп, суугун.